Ассаламу алейкум достор. Файза рестораны деп турат. Бул Файза ресторан мен ойлогом өзбек туугандар ачкан го деп көрсө, бул кафени биздин мекендештер ачыптыр да. Жаңы эле келдик. Кандай турасыздар? Саламатсыздарбы? Файза кафесине келип калдык. Азыр бул жактан да көрсөтөбүз. Атыңыздар ким болот? Атым Адина. Адина болот, Мияка келип сиздер менен көрүшүп атканыбызга абдан кубанычтабыз. Файза кафесин мен жана айттым, мен өзбек туугандар ачты го деп ойлогом. Биринчи жолу мияка келип алып таң калып калдым да. Желектерибизди көрүп. Канча болду ачылганына? 5-декабрда ачылганбыз. Уже Кудай буйруса 3-ай кетип барат. 3-ай кетип барат, Жакшыбы баары? Конечно. Мекендештерибиз келип атабы? Өтө көп. Абдан көп келип атабы? Достор, биз деген Сем Экспресс компаниясында болчубуз, анан бир кафеге барып тамак ичип алалы деп, эң жакын кафе, ресторан бар бекен деп анан карасак Файза чыгып калды. Анан атайын ушул жерге келдик. Иним экөөбүз. Азыр бул жактан тамак заказ берип атабыз. Абдан кубанып атам. Рахмат. Абдан сонун, миякта канча киши иштейт? Саламатсызбы эже? Кандай турасыз? 7 киши иштейт. 7 киши иштейби? Смендешип иштейсиңерби? Канчада жабыласыңар, канчада ачыласыңар? Саат 10дон баштап 9га чейин иштейбиз күндө. Күндө, Только воскресенье күнү 11ден баштап иштейбиз. 11ден баштап иштейсиңер. Мен бул видеонун ылдый жагына силердин адресиңерди жазып коем, телефонуңарды жазып коем. А может кээ бир мекендештер билбейт, а может кээ бир мекендештер бая Файза десе, а может өзбек туугандар ачкан го деп ойлоп калышы мүмкүн. Кыргыздар ачкан, анан литовецтер партнер болуп. Партнер болду, Жакшы, жакшы. Азыр ичин бир сере көрсөтөм. Абдан сонун. Сиздерге ийгилик каалайбыз. Анда бир ичин тартып алайын, Силерге ийгилик каалайбыз. Мына мекендештер, жаңы эле кирип келгенде бул жакта кыргыздын оймо чемелери өзүңүздөр көрүп тургандай Кыргызстан деп жазылып турат. Бул жака баягы жаңы келгенде место жок болуп калышы да мүмкүн. Ошон үчүн деген атайын креслолорду коюп коюптур. Бул жака телевизорду коюп коюптур. Мына ушуларды көргөндө биз алыс жерде жүргөндө сүйүнөбүз да. Кыргыздын калпагы, эки калпагы, бул жакта кыргыздын оймо чемеси менен чыптама деп коебу, мыякта жолугу экен. Даже холодильниктин тегерегинин бүт баары эме экен да. Оймо чеме. Файза деп турат. Жакшы, мыякта соктордун түрлөрү экен. Бул жактан бая тамак ичип бүткөндөн кийин бул жактан да төлөсө болот экен. Кыргызстаныбыздын желеги желбиреп турат. Абдан сонун. Файза деп. Бул жакта менюсу да бар экен. Забиха халал. Бүт баары халал, Бүт баары халал. Мына ценалары өтө жогору эмес. Өткөндө биз деген Флоридада эс алып жүргөндө ал туристтик зона болуп, абдан кымбат болчу да. Мыяктан 13, 9, 9, 14, 17 деп баягы. Бул ресторан экен да. Ресторан үчүн бул абдан баасы абдан сонун экен да. $10, $5 дейт. Мыякта ачуучу дейт, мыякта эмелер бар экен да. Жанагы салат. Жакында менюну алмаштырайын деп атасыңарбы? Кудай буйруса. Кудай буйруса. Жакшы, бул жакта деген мына кухня экен. Мыяктан деген аккуратно тамакты буяка бергенде кыздар алып туруп тияка алып кете берет экен. Бул жактан болсо бар жакшы. Мына Кыргызстандын көп нерселери бар экен да. Сертификаттардын баары илинип турат. Бул жакта Кыргызстандан келген го, алардын баары? Бул жакта илинип турган нерсенин баарын Кыргызстандан алып келдиңерби? Заказ кылганбыз. Азаматсыңар. Мына бул жака келгенде эми өзүңүздөр билесиздер, любой кафеде ажатканалар болот. Жай намаз да бар, окуса болот намаз. Убактысы келип калганда эме намаз окуса болот экен бул жакта, Жакшы, эми буларды тартпайбыз. Мындай келип туруп азыр бул жакты тартып коеюн. Мына моякта Файза деп туруп башына төрүнө коюп коюптур. Бул жакта дагы оймо чемелер. 1 стол, 2 стол, 3 стол, 4 стол, 5, 6. Бирок деген кээ бир столдорго канча кишиден? 8 кишиден отурат экен. Бул жакта дагы оймо чемелер, достор. Мыякта да оймо чемелер. Азыр мыяктан деген биз казан кебаб деген тамак заказ бергенбиз. Ага чейин самс алып келип беришти. 2 самс алып келди. Мо деген компот экен. Мен компотту абдан жакшы көргөм. Баардык жерге барып эле компотту заказ беребиз. Анан биринчи клиенттерге дейт. Бул жака ким келсе салаттары бекер экен. Салаттарды бекер алып келип берди, достор. Приоритетти. Конечно, мекендеш болгондон кийин абдан жакшы.
Силердин атыңар ким болот? Акбар. Акбар, молодец. Акбар дагы эмеге Сэм Экспресс компаниясына келип калат, Курьер. Тамактарды алып келип калат. Акбар деген бул жактан жасалган тамактардын бүт баарын өзүнүн Prius. Сеники спортивныйбы же простойбу? Простой, да? Простой эмеге салып алып, тегереке тамактарды ташыйт. Абдан сонун достор. Мына мекендештер өнүп атат, өсүп атат деп айтып атабыз. Мына бул жакта да өзүңүздөр көргөндөй төрдө башка улуттун кишилери келип дагы тамак ичип атат. Бул жак кире беришкен. Абдан сонун. Мына мекендештер ушинтип өнүгүп өсүп атат. Биз дагы Чикагодан кетерибизге аз убакыт калды. 3-4 күндөн кийин кетебиз. Анан ошонун астында мекендештерибиздин бир дагы ийгилигин көрсөтүп жетишип калдык. Жакшы, мыякта деген эме могулар эме чайлар окшойт, жанагы фруктовый чай деп азыр Чикагода мода болуп атат деп айтпадык беле. Жакшы достор, абдан сонун. Мыяктагы сүрөттөрдү көрсөтүп коелу. Булардын бүт баары Кыргызстандан келишиптир. Мына бул сүрөт дагы ой дейт. Абдан сонун. Бул Сөңкөлбү же кайсы жер болду экен. Мыякта болсо Ак Элбирс. Бул жакта болсо складтар экен. Тамак аштын бүт баары бул жака келет экен. Достор, ошондой чакан видео тартып койдук. Фаиза кафесин ачып иштетип жаткан мекендештердин баардыгына ийгилик каалайбыз. Өнүп өсүп жакшы ийгиликтерге жетише берсин. Мыяка резервет деп коюптур, мыяка эме экен. Бирөөлөр заказ берген окшойт. Азыр өтө кеч болду элек, кичине кеч болгондон кийин мыякта месте калбай калат экен. Ошон үчүн эрте келип турбуз, тамагыбызды ичип алып, Сэм Экспресс компаниясына барып жумушубуздарды бүтүрө берели. Кийинки эфирден жолукуча сак саламатта болуңуздар.